Karasu rayonunun Dıykan Kıştak aylındağı ayantı 1 gektar 83 satıktı tüzgön jer tilkesi bir jıldan beri eki ayıl ökmötün ortosunda talaş tartıştı jaratıp kelet. Tölökön ayılının jaşoçuları 16 jıldan beri atalgan jerde ayıl çarba bağıtında iştetip, bıltır ele ölüş jerin başka jarandar mıyzamsız basıp alganın aytışat. Emi görsön jerde ilaysın. Uşul jerden biz tüşüm alat elek. Maksatlı paydalanıp gelgen jerler üstüşü bir jıldın içinde uşunday taş talkanın çıkarıp, maykandap çıkarıp ötüştü de emi. Biz şoko karabay mızam çekinde çeşilsin de bu adamlarga karşılık görsötüp bulardai bolup muştaşıp şulardai bolup mızamsız joldorgo barbadık da mızamdı karap mızam çekinde çeşilsin mızamdı çeçip berisin de biz uşuga çeyin uşul güngdörgö çeyin kütüp oturduk da. 13 üy бүлө аргасыз сотко кайрылууга мажбур болушкан. Териштирүү иштери соттон сотко өтүп жүрүп бир жылга созулуп ал арада Папан айыл өкмөтүнүн жашоочулары аталган жайга турак жай салып жашай башташ. Өз оганда биз бар жок службага билдирдим мен кат билдирип, билдиргенде эмне жерлер жаран тартипте барып, сотко кайрылышты. Сотко кайрылганда буларды биринчи инстанция Карасу районунун булардын тарабына чечилип, мыйзамсыз курулуштар бошотулуп, жерди бошотуп берсин деп чечим чыккан. Андан соң областта каралып, областта деле ошо чечим өз күчүндө калып, булардын жагына чечилген, кийин жогорку сотко барылып, ал жерде каралып, баары чечилип бүтүп, ал маселе боюнча сот аткаруучулар Карасу районунун сот аткаруучусуна өткөрүп, бузуу үчүн берилген. Ошол нерсе кечээ 28 сентябрында келип, сот аткаруучулар келип, баягы бошотуп аткан мезгилде ызы чыкты. Ал жерде эки үй бузулду. Бузулгандан кийин мен ошол жерде карап жүрдүм. Элдер өзүбүз бузулабыз деп ушул жерде калгандар мыйзамсыздар 10 күн срок бергиле деп туруп сот аткаруучуларга түшүнүк каттан жазып берди өздөрү. Ал эми Папан айыл өкмөтүнүн жашоочулары сот аткаруучулар эч кандай эскертүүсүз келип турак үйдү сүрө баштаганынан нааразы. Соттун чечимин укпай атабыз, келип эле сүргөнүн билип атпайбызбы? Ошону эскертиш керек. Бир 10 күн же 15 күн же бузулчу берет же мындай деш керек да деп айтат да. Келгенден эле заказдай эле келип отуруп атат ана. Учурда жашоочулардын жер тилкенин ээси экенин тастыктаган кызыл китеби жок. Айылга суу, жарык тартабыз деген шылтоо менен мурунку айыл өкмөт башчысы топтоп алганын билдиришти. Араң жеткен турак жайларынан ажырап калуу коркунучунда калган жашоочулар ак үйгө чейин жөө жүрүшкө аттанышкан. Булар анан камчыек ташыйып менен садыр Жапаров бийлигине нааразы болуп кетип атат. Биз алардын жүргүзгөн немесине нааразы эмеспиз. Бирок үйүбүздүн жетпегенине нааразы болуп атабыз биз. Ошонун үйүбүздү жеткириш үчүн барабыз деп ана аялдар эми бара турган жер кыш келе айтат. Бардыгы кыйналганынан жолго чыгыш да кызым. Аталган маселе боюнча Ош облустук бийлик да кабардар. Облус жетекчиси Папан айыл аймагынын жашоочуларына башка аймактан жер тилкесин караштыруу тапшырмасын берген. Зыйнат Ибраимова, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР, Ош облусу.